Ассалам алейкум, урматтуу Талас облусунун жана Талас шаарынын жергиликтүү тургундары, кутман күнүңүздөр менен! Бүгүнкү күндө бизде Талас шаарында токой жээкте жайгашкан спецбольницаны билебиз баардыгыбыз. Ошол спецбольницанын жанында чоң там 11 сотик участогу менен сатыкка чыгып жатат. Бүгүнкү күндө баасын кымбат сурашкан жок, баасы аябай жакшы баада чыгып атат. Баасы 55 000 АКШ долларын сурап жатышат, кеми бар. Тагыраак адресин айта кеткенде, Эшенкулова 1/1 адреси. Мына, өзүңүздөр көрүп тургандай, тегерегинин баардыгы кирпичный забор менен, бийик фундаменти менен курчалган ушул кирпичный дом, үй бүгүнкү күндө сатыкка чыгып жатат. Экранда байланыш телефондорун көрүп турабыз: 705 91 91 45. Ушул номер аркылуу кабарлашсаңыздар болот. Мына, өзүңүздөр көрүп тургандай, бет маңдайында ушундай биздин Таластын токою, жайкысын салкын, эң барынан бул жерде тынч, тынчтыкты жакшы көргөн адамдар үчүн өтө сонун жерде жайгашкан ушундай чакан резиденция десек дагы болот бул жерде. Бисмиллахи рахмани рахим. Мына, киргенде эле өзүңүздөр көрүп тургандай, оң тарабы жана сол тарабы, участоктун бүт жердиги тегиз жана түп түз. Өзүңүздөр көрүп тургандай, өсүмдүктөрдүн баардык түрү өсүп турат. Мына, оң тарабына киргенде эле бул жакта алма, өрүк жана башка көп нерселер бар экен. Өзүнчө сад десек болот, алма бак. Мына, жана бул сол тарабында турган жак үй. Жалпы аянтын кайталап кетейин дагы бир эле: жалпы аянты сотиги 11. Мына, мен сиздерге гүлдөрдү да тартып берейин. Гүлдөрдү жакшы көргөндөр болсо, мына, сөзсүз түрдө бул үйдө гүлдүн дагы ассортименти жана өсүп жаткан түрү көп экен. Мына, туугандар, бул сиздер көрүп тургандай ушул үй тегерегинин баардык жагында пристройкалары бар. Мына, өзүңүздөр көрүп тургандай, бул жерде елкаларына чейин бар экен. Бул жерге дагы бир чоң үй салганга аянты бар экен. Бул жери гараж жана бул тарабында дагы өзүнчө комнаталар бар, кампа десек болот. Бул жерге үйгө керектелүү нерселердин баардыгын ушул жака сактасак болот. Мына, бул жактагы өзүнчө чакан склад. Мына, бул жагында дагы пристройкалары бүт баардыгы бар. Азыркы учурда акыбал аябай жакшы жана бул жерде летний тапчан, өзүңүздөр көрүп тургандай. Азыр бул үйдүн мага жаккан бир жери жакты: бул жагында банясы бар экен. Банянын эми шартын көрүңүздөр. Мына, ичине киргенде толук түрдө жаңы ремонттолгон банясы бар экен. Мындайча айтканда, өтө жакшы шартта салынган экен. Мен сиздерге баягы экран аркылуу айтып берип атам, бирок көзүңүздөр менен көрсөңүздөр, бул жердин ички акыбалы аябай жакшы, жапжаңы баня. Мына, душу өзүнчө, жада калса парилкасы бар. Азыр мен сиздерге парилкасын да тартып берем. Мына, бул жакта парилкасы бар экен. Азыр мен сиздерге парилкасын ичин да көрсөтүп берем. Мына, бунун ичи дагы пар. Мындайча айтканда, баняга барам деп эч убара болбойсуз, үйдө толук түрдө заманбап стилде өзүңүздөрдө баняңыздар бар, чечинүүчү бөлмөсү өзүнчө бар, жуунуучу бөлмөсү өзүнчө бар, жада калса парилкасына чейин бүт баардыгы азыркы стилде салынган. Мага абдан жакты. Жайы, кышы баняга эч убара болбойсуздар. Эгер кааласаңыздар, парилкадан чыгып, эшиктин алдына менен чуркап барып туруп, токойдун суусуна кирип кетсеңиздер болот. Эшиктин алдынан суу да агат экен. Мен сиздерге үйдүн ичин тартып берейин. Бисмилля. Мына, киргенде эле бул жерде бут чечер жер. Үйдүн ичи аябай салкын экен. Эшикти ысыгына карабаганда, үйдүн ичи аябай салкын. Мына, бул жака киргенде эле бул жагы кухня, печка, отопление толук түрдө үйгө киргизилген. Мына, өзүңүздөр көрүп тургандай, ушул кухнядагы мебелдер частично калат дейт. Мына, күнгөй бет экен. Кышкысындагы, жайкысындагы жылуу, күн тиет толук түрдө. Жана бул жактан киргенде эле бул жер холл, гостевой. Өзүңүздөр көрүп тургандай, натяжной потолок, үйдүн баардыгы жакшы ремонттолгон экен, акыбалы аябай жакшы экен. Бул жакта дагы өзүнчө рабочий кабинет десек болот, дагы бир бөлмө бар экен. Бул жерде спальный катары да колдонсо болот, иштөөчү бөлмө катары да колдонсо болот. Анан мындай киргенде бул жагы узунунан коридор, коридордун оң тарабында дагы бир ирет чакан зал десек болот. Мына, азыркы учурда мебелдери менен баардыгы турат. Же спальный да кылсак болот экен бул жагын. Кыскасы, өзүңүздөрдүн фантазияңыздарга жараша бул ар бир бөлмөнү кандайдыр бир максатта колдонсоңуздар болот. Мына, бул тарабына киргенде үч жака кирүүчү жер бар экен. Бул жерде чакан спальня. Үйдүн ичин ремонтун көрүп атабыз, туугандар. Мына, обойлонгон баардыгы, азыркы учурда эч кандай ремонтту талап кылбайт. Бул жактан эшикке чыгып кетчү бөлмө жана өзүнчө складской комната. Бул жагы дагы өзүнчө спальня. Үйдүн ичин көрүп атасыздар, баардыгы жакшы, жарык, таза. Анан бул төрүндө чоң зал жайгашкан. Мына, туугандар, мен сиздерге дагы бир ирет тартып көрсөтүп берип атам. Залдын ичи аябай кенен, көчө жак бетке эки айнек чыгып турат. Дагы айта кетчү нерсе, туугандар, мына, жалпысынан алганда алты бөлмөлүү там, чоң жилой, айтканда, алты бөлмөлүү там баардык шарты менен жакшы баада сатыкка чыгып жатат. Туугандар, сөзсүз шашылыңыздар, экрандагы телефон менен кабарлашыңыздар. Мына, мен сиздерге дрондон да үстүнөн участокун аянтып көрсөтүп атам, аябай кенен. Эмки чыгарылышка чейин сак саламатта калыңыздар.